Ош облусуна караштуу Өзгөн шаарында 3 унаанын катышуусунда жол кырсыгы катталып 13 адам жабыркады. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда Өзгөн шаарынын Такачы көчөсүндө 2 Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаа жана Daewoo Labo үлгүсүндөгү унаалардын катышуусунда жол кырсыгы катталган. Кырсыктын кесепетинен 13 адам жабыркаган, алардын ичинен 8'nin абалы өтө оор экендиги айтылууда. 5'ü жеңил жаракат алышкан, тартылган 4 куткаруучу жаракат алган жарандарды унаадан чыгарып тез жардам кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Аламүдүн районунда 21 жаштагы кыз аларча суусуна түшүп кетип казы болду. Маалыматка караганда аларча салуу жайында 2001 жылы туулган кыз сууга түшүп кетип казы болгон. Жерине 4 куткаруучу тартылып 18:20 чамасында аталган жарандын сөөгүн суудан чыгарышкан. Андан соң сөөктү ИИМдин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Sokuluk rayonunda 12 yaştagı balanın zorduktuğu işin iliktüğü kayradan jandandı. Bul tıralı milisiyadan bildirişti. Mekime taratkan maalımatka karaganda 2021 yıldın 7 yılında 81 yaştagı jergiliktüğü turgun konuşusunun 2 öspürüm balası, anın 12 yaştagı balasın mart ayında talada zorduktap koygunduğun aytıp arız menen kayrılgan. Faktı kılmıştardın birdükte reistirine kılmış ceza kodeksinin 162. birinesi seksualdık münezdögü zombuluk hareketler menen kattalıp sottuk medisinal ekspert экспертиза жана психикалык экспертиза дайындалган. Милиция алгачкы экспертизада баланын денесине залал келтирилбегендиги аныкталган эмес деп тапкан. Арыз менен кайрылган тургун баласын эч ким зордуктабагандыгын айткан. Буга байланыштуу ошол жылдын 12 июнунда кылмыш иши токтотулган. Быйыл 7 февралда прокуратура ишти токтотуу чечимин жокко чыгарып, кайра тергөөгө жөнөткөн. Кайрадан экспертиза жыйынтыгы менен иш токтотулган. Жакында эле прокуратура арызданууну жаңы жүйөлөрүнө байланыштуу кайрадан ишти жандантуу чечимин чыгарган. Bugün 16 августта Аларча Капчыгайынын жогору жагына учитель чокусунан түшүп келе жатып кулап каза болгон орусиялык альпинисттин сөөгү Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары тоодон алып түштү. Бул тууралуу министрликтен билдиришти. 14 августта Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 112 кызматына учитель чокусунан орусиянын 2 жараны түшүп келе жатып 1986 жылы туулган жараны эркек киши кулап каза болгондугу боюнча маалымат түшкөн. Жерине Эделвейс куткаруучулар тоонун 6 куткаруучусу барган. Бүгүн куткаруучулар жогоруда аталган жарандын сөөгүн тоодон алып түшүп, ИИМдин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми экинчи жаран жабыр тарткан эмес. Президент Садыр Жапаров 16 августта элди курултайды чакыруу жөнүндө жарлыкка кол койду. Президенттин басма сөз кызматы тараткан маалыматта ушул жылдын 25 ноябрында Бишкекте биринчи элди курултай чакырылары жазылган. Жарлыкта курултайды уюштуруу комитетинин башчысы болуп мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов дайындалды жана курамы дагы бекитилди. Май айында Жогорку Кеңештин тармактык комитети Садыр Жапаровдун өтүнүчү менен элди курултай жөнүндөгү конституциялык мыйзам долбоорун чукул караган, бирок документтин концепциясы колдоо тапкан эмес. Жыйында негизинен бул институттун макамы, ыйгарым укуктары, делегаттар жана президенттин администрациясынан көз карандуулугуна байланыштуу беренелерден улам кызуу талкуу талаштыгы жараткан. Мыйзамга ылайык эми жарым жылдан кийин гана курултай тууралуу жаңы мыйзам долбоорун парламентке алып келе алышат. Элди курултай 5 майдан тартып күчүнө кирген конституцияда жазылган. Ага ылайык ушул жылдын 1 сентябрына чейин атайын мыйзам кабыл алынып, курултай жыл аягына чейин жыйынга чогулушу керек болчу. Элди курултай институту тууралуу берени 2010 жылы кабыл алынган баш мыйзамда дагы бар эле. Анда курултай жөнүндө конституциялык мыйзам жазылып, бирок кабыл алынбай калган. 11 августта президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына кылмыш жаза кодексине мунапыс берүү негиздери жана аны колдонуу тартиби жөндөгү мыйзамга киргизген өзгөртүүлөргө кол койгон. Мамлекет башчы Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык улуттук стратегиялык изилдөөлөр институту президенттин карабагына өттү. Бул тууралуу мамлекет башчынын басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматта институттун ишин өркүндөтүү жана натыйжалуулугун жогорулатуу максатында министрлер кабинетинин карамагына чыгарылып, эми президентке караштуу стратегиялык изилдөөлөр улуттук институту мекемеси болуп аталсын деп айтылат. Улуттук стратегиялык изилдөөлөр институту өлкөдө стратегиялык талдоо жана анализ менен алектенчү мамлекеттик орган.
Бүгүн 16 августта тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев Түркияга расмий сапары менен барат. Бул тууралуу тимдин маалымат кызматынан билдиришти. Эки күндүк сапардын алкагында эки өлкөнүн тышкы иштер министринин сүйлөшүүлөрү жана биргелешкен стратегиялык пландоо тобунун 5-чи жыйыны өткөрүлөт. Анын жүрүшүндө саясий соода сатык жаатындагы көп кырдуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө багытталган кыргыз-түрк мамилелерине тиешелүү маселелер каралат. Мындан тышкары бир катар жогорку деңгээлдеги жолугушуулар жана эки тарапты кызыктырган аймактык жана эл аралык маселелер боюнча пикир алмашуу пландалууда. Билим берүү жана илим министрлиги мектептерде 1-11 класстардын окуучулардын формасы тууралуу талаптарды бекитти. Министрликтен талабына ылайык мектеп формасы классикалык кийим болушу керек жана абрайына окуу сабактары өткөн жерге бөлмөнүн температурасына жараша болот. Аз камсыз болгон катмардагы ата-энелерди мектеп тарабынан берилген форманы алууга мажбурлоо мыйзамсыз. Алар окуучунун талап кылынган үстү ачык, асты кара түстөгү форма менен камсыздаса болот деп жазылган маалыматта. 2015 жылы өкмөт мектеп окуучулардын жаңы бирдиктүү формасы эмес, жалпы стандарттагы кийимин бекиткен токтом кабыл алган. Анын негизинде өлкөнүн бардык мектептеринде милдеттүү түрдө окшош формага өтүү тууралуу буйрук жокко чыгарылган. Ошол эле учурда бирдиктүү формасы катары жактырылган кочкул кызыл жана көк боз түстөгү костюмдарды кийүүгө уруксат берилген. Көпчүлүк мектептерде окуучулардан кара түстөгү шым, юбка жана ак көгүч түстөгү көйнөк кийүү талап кылынат. Единственное, уважаемые родители, уважаемые педагоги, просто недопустимо, чтобы школа, определенная какая-то школа требовала носить только вот какой-то именно вот этот вариант формы. Нет. Каждый родитель имеет право выбрать из этого постановления любой вариант. Тот вариант, который комфортен для ребенка, и тот вариант, который, ну, по финансовым возможностям любой семьи. Лицензиясы жок туруп чет элдик валютаны алмаштыруу операцияларын жүргүзгөн жыранга 17500 сом айып салынды. Бул тууралуу улуттук банктан билдирди. Бирок ал жыран кайсы валютаны алмаштырганын тактаган жок. Буга байланыштуу лицензиясы жок акча алмаштыруу жайларын текшерүү жүрүп жатканын маалымдашкан. Улуттук банк жыл башынан бери коммерциялык банктарга 116 жолу текшерүүнү жүргүзгөн, 100го жакынына эскертүү берген. Ал сунуштарда кардарды тийиштүү деңгээлде тейлөө, банктык милдеттерди аткаруу, акча доллары менен камсыз кылуу талаптары айтылган. Акча алмаштыруу жайлары боюнча 89 текшерүү жүргүзүлүп, алардын 29-унун лицензиясы алынган. 14 адамга 1,180,000 сом айыппул салынган. Кыргызстанда ири суммадагы соода сатык насия бизнес негизинен акча долларына байланган. Учурда накталай доллар тартыштыгы банктарда чектөөлөр кошумча комиссия акысы ишкерлерге түйшүк жаратып, айрымдарынын кирешесин азайтканын айтып жатышат. Каржы базарындагы олку-солку кырдаалга коммерциялык банктар мурункуга караганда көп киреше тапты. Валюта рыногунда көмүскө базар пайда болду. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токоев өкмөт башчынын орун басарын кызматтан алды. Мындан бир ай мурда ага жана айыл чарба министрине кум шекер кымбаттаган, анын таң кыстыгы жаралган жагдайдан улам сөгүш берген. Султановду кум шекер кааласаң дагы, каалабасаң дагы кымбаттайт. Мен кум шекер колдонбойм, чайды бал менен ичем деген сөзү талкуу жараткан. Казакстанда март айынан тартып кум шекердин баасы кескин көтөрүлүп, таң кыстыгы жаралган. Украинадагы согушка чейин Казакстан кум шекерди дээрлик 70% Орусиядан алчу. Батыштын Москвага санкцияларынан улам Орусия шекерди сыртка экспорттоого чектөө киргизген. Расмий түрдө Нур-Султандагы өзү дагы май айынан тартып жарым жылга кум шекерди сыртка чыгарууга тыюу салган. Кум шекер Кыргызстанда дагы кескин түрдө кымбаттап жатат. Toyota Motor Kazakhstan компаниясы Кыргызстандын улуттук олимпиада комитетине 3 дана Land Cruiser Prado унаасын белек кылды. Бул тууралуу аталган компаниядан билдиришти. Маалыматка караганда унаалар комитеттин иштери үчүн колдонулмакчы. 2018 жылы кол коюлган Toyota Motor Kazakhstan менен Кыргызстандын улуттук олимпиада комитетинин ортосунда кызматташуу тууралуу меморандумга ылайык аталган компания 2024 жылга чейин Кыргызстандын олимпиада курамасын эл аралык милдештерде колдонду досун уланта берет. Аталган компания Кыргызстандын улуттук олимпиада комитети менен кызматташууга ынтызар экендигин билдирген. Унааны тапшырып берүү салтанатына аталган комитеттин президенти Садыр Мамытов катышып, Toyota Motor Kazakhstan менен кызматташуу ийгиликтүү жүрүп жаткандыгын белгилеген. Эскерте кетсек, буга чейин аталган компания улуттук олимпиада комитетине Land Cruiser 200 жана Camry унаасын белек кылган.
Türkiye'nin Konya şaharında ötüp jatkan İslam şerikteştigi oyundarında Kırgızstandık Intımак Мурадилуулу altın bayge aldı. Madaniyat Maalımat Spor jana Jaştar Sayasatı Ministerinin maalımatına karaganda Мурадилуулу 15 августта салттуу жаатуу боюнча эркектер арасында биринчи орунду ээледи. Бүгүн спорттун бул түрүнүн командалык беттештер жыйынтыкталып сыйлоо азем өтөт. Соңку жыйынтыктар боюнча İslam şerikteştigi oyundarında Кыргызстандын спортчуларына 8 алтын, 6 күмүш жана 7 коло байге бар. Медалдардын көрсөткүчү боюнча Кыргызстан азыр 10-чу орунда бара жатат. Сап башында Түркия, Өзбекстан жана Иран турат. Түркиялыктар 90 алтын, 81 күмүш, 63 коло байге алышкан. Экинчи катарда Өзбекстан 40 алтын, 28 күмүш жана 44 коло бар. Ирандын спортчулары 37 алтын, 31 күмүш, 42 коло байге менен 3-чү орунга чыкты. 5-чи жолу өтүп жаткан оюндарга 56 мамлекеттен 4000дей спортчу катышып, спорттун 20 түрүнөн таймашууда. Кыргызстандан 100дөн ашуун спортчу барды. Мелдештер 18 августка чейин уланат. Алай районунун Гүлчайыл аймагында облус боюнча алгачкы жол ачылган рафтинг келген коноктор үчүн экстремалдуу эс алуу тартылайт. Аны мындан 2 жыл мурун айыл тургуну Дастан Носмонов түптөгөн. Негизги максат райондогу туризм тармагын өнүктүрүүгө салым кошуу жана эс алуунун бул түрүн жайылтуу. Бул рафтинг иштеп жатканда 3 жыл болду. Бул максаты туризм, Кыргызстан туризмин өнүктүрүү. Ошол болсун боюнча bizde birinci açılış жакшы жыйынтыктар болтат. Быйыл айрыкча быйыл жакшы ийгиликтерге жеттик. Агыхан фонду менен Исаев фондуна чоң ыраазычылыкты билдиребиз. 3 кайык алып беришти. Ар бир кайыкта 3 адам отурат. Атайын суудан куткаруучу кемсел баш кийим берилет. Гүлчө дарыясынын агымы акырын болгондуктан эч кандай кооптулук жок. Акыркы жылдары рафтингке кызыккандардын саны арткан. Чет өлкөлүк туристтер да келип 100% адреналин тартуулаган эс алууга күбө болушат. Кыргызстандагы тоолуу дарыялар коңшу Казакстан, Орусия жана алыскы өлкөлөрдөгү рафтинг сүйүүчүлөрдү кызыктырат. Рафта сүзүү жайкы мезгилде күн сайын жеткиликтүү. Сезон майдан сентябрга чейин уланат. Дастан Мырзанын айтымы мында бир жолу түшкөн жарандар жыл сайын келип турушат. Бир тоскондо биз 30дан 50 адамга чейин тосконго мүмкүнчүлүгүбүз бар. Же плюс тоскондо дагы ичинде кыргыз үй, палатка, кофе брейк өтөрөбүз. Бизге атайын түшүп келген Казакстан, Россиядан эң алыскы, а бул жактан болсо Өзбекстандан келишти атайын. Рафтингке түшүү боюнча. Рафтинг деген отзывтары жакшы болду. Себеби дегенде бул 2 жылдан бери жаңы адамдар эмес, түшкөн адамдар кайра-кайра келгендер, жылына келгендер көп болду. Азыр эле бир түшкөндө 2 сериядан түшүшөт. Бир түшүү менен аздыклап. Гүлчөдөгү рафтингди белгилүү Орел и Решка программасы да тартып кеткен. Окумуштуудай сезимдерди тартуулаган рафтингде жаш балдар түшкөнгө да уруксат берилген. Болгону кайыкты туура башкарганга чоңураак адам керек. Сүзүү маалында ар бир рафтты сырттан көзөмөлдөп турушат. Ал кайыктын багытын аныктап, анын оодарылып кетпешине көз салып турат. Ошондой эле суунун жайык жеринде токтотууга жардам берет. Рафтинг бул экстремалдуу эс алуунун бир түрү. Рафтингке чыгуунун баасы бир адам үчүн 1000 сомду түзөт. Мунун ичинде баш кийим, куткаруучу жилет камтылган. Бир тарифти төлөгөн жаран 2 жолу кайыкка түшөт. Исак Туратбеков, Оштурбай жаңылыктары.